Бүгүн парламенттин жалпы жыйынында Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр шашылыш каралып, шайлоо босогосун 9%дан 7%га чейин төмөндөтүү колдоо тапты. Талкуу кызуу уланды. Бир топ талаш тартыштардын жыйынтыгында мыйзам долбоору биринчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Эскерте кетсек, шайлоо босогосун 7%га чейин түшүрүү тууралуу жаңы мыйзам долбоору коомчулуктун талкуусуна 7 февралда чыгарылган. Аны иштеп чыккан топтун курамында 21 депутат бар. Кыргызстанда 2010 жылы шайлоо босогосу 5% болчу. 2015 жылдагы шайлоо алдында 7% болуп өзгөртүлгөн. 2017 жылы 9%га көтөрүлгөн. Кыргызстанда кезектеги парламенттик шайлоо 2020 жылдын 4 октябрында өтөт. 12 апрелге белгиленип, бирок коронавирус пандемиясына байланыштуу белгисиз мөөнөткө калтырылган жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо качан өтөөрү азырынча белгисиз. Бул тууралуу БШК төрайымы Нуржан Шайылдабекова бүгүн Жогорку Кеңеште депутат Эльвира Сурабалдиеванын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Шайылдабекованын сөзүнө караганда, Боршайком жергиликтүү кеңештерге шайлоону парламенттик шайлоого чейин өткөргүсү келет. Баары өлкөдөгү кырдаалдан көз каранды. Абал оңолуп, өзгөчө кырдаал алынып, өкмөт бизге сунуш берсе, жергиликтүү кеңештерге шайлоону парламенттик шайлоого чейин өткөрүүгө даярбыз, деди Шайылдабекова. Кыргызстанда 12 апрелде 5 шаар жана 25 айылдык кеңешке шайлоо өтмөк. Буга чейин Ош, Каракол, Токмок, Балыкчы жана Майлуу Суу шаардык кеңештерин шайлоого катышуу үчүн 22 саясий партия катталган. Алар 13 марттан тартып үгүт-өнөктүгүн жүргүзүп жаткан. Айылдык кеңештерге депутаттыкка талапкерлердин үгүт иштери 22 мартта башталмак. Коопсуздук кеңешинин 21 марттагы чечими менен шайлоого байланыштуу бардык өнөктүк үгүт иштери өлкөдө эпидемиологиялык абал калыбына келгенге чейин токтотулган. Ага ылайык шайлоонун жаңы мөөнөтү аныкталган соң шайлоо өнөктүгү кайсы баскычта токтотулса, ошол жерден улантылат. Баткен шаарына аскер шаарчасы деген макамды берүү демилгеленди. Бул сунушту депутат Карамат Орозова ушул эле күнкү жалпы жыйында көтөрдү. Эл өкүлү Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча маселени көтөрүп, жергиликтүү элге тийиштүү шарттарды түзүп берүү зарылчылыгына токтолду. Ошондой эле анын айтымында аскердик жайларды куруу зарылчылыгы келди. Эл өкүлү билдиргендей, чек ара аймагында бош турган жерлерди трансформациялап, кичи заводдорду куруу абзел. Мындан сырткары жеке ишкерлерди колдоп, насыялардын үстүк пайызын төмөндөтүү зарыл. Натыйжада алар ишкердик объектилерди салат. Орозова ошондой эле Кыргыз-Тажик чек арасына жакын аймакта мугалим, дарыгер, экономист айтор бардык адистер жетишсиз экендигин билдирди. Ал эми Жанар Акаев эгемендиктин 30 жылдыгын мамлекеттик деңгээлде Баткен шаарында өткөрүүнү сунуштады. Анын пикири боюнча бул жеңишин бере турган идеологиялык маанидеги иш чара болмок. Муну менен катар чек ара кызматында кечээ да тактадык, бош орундар аябай көп. Мында коопсуз жерге ким барат ошол жерге өзүнө көкүрөгүн тосупчу. Ошондуктан ошо жергиликтүү кадрлардан ошо кызматка татыш керек. Анчун Баткен шаарына ушу областы ушу аскер шаарчасы кылып өзгөртүш керек статусунчу. Мындан сырткары ошол мен айткым келет, ошо военный училищаларды куруш керек же филиалын көчүрүп барыш керек. Жергиликтүү балдардан окутпасак ансыз эле биздин жергиликтүү балдар ушу чек араны кайтарып турушат. Штаттык орундарга отурушат болчу. 31 август биз жыл сайын Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүн белгилейбиз. Биз жыл сайын ошол күндү Бишкек шаарында гана белгилеп келатабыз. Мына эмки жылы быйыл үлгүрбөсөк дагы мындай илдеттен улам. Өкмөт азыр системдүү иш алып барып 2021 жылы эгемендүүлүктүн 30 жылдык маракесин ошол белгилүү датаны биз Баткен шаарында белгилешибиз керек. Андан кийинки жылы Ысык Көл же Нарында же Таласта. Ошентип 31 августту биз ар кайсы шаарларда өткөрүүнү азыр өкмөт азыртан баштап пландап, каражатты пландап, бизнести ошого жараша үгүттөп баштаса бир чоң бир идеологиялык жумуш болот эле. Анткени эгемендүүлүк күнү ошол Баткен шаарынан баштасак биз
Birinciden içki turizm. Büt müna batkendi görülek, bizden bardık başka obluslardan 6 oblasının eli barıp görmek. Prezident başbolup, deputatlar, diplomatiyalık korpus, turistler, büt barı oşol jerde, janagı turistler men iştegen, oşol jerde meymankanalarga, bazarlarga, büt jağınan çoğun bir ekonomikalık salım bulmak. Anan oşul batkenge mani verilmek, oşoğa jarasha büccettin akşa bölünüp, joldorong dolup, janagında gönül burulup, mektepler, sosyaldık abekter kurulup, bir çoğun ideologiyalık mani olmak. Кыргызстанда коронавирус жуктургандар менен жакын байланышта болгондордун саны 14-майга карата 4683 адамга жетти. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Анын айтуусуна караганда, учурда байланышта болгондордун бардыгы медициналык көзөмөлгө алынып текшерүүдө. Кыргызстан боюнча обсервацияда 1534 адам жатат деп кошумчалады ал. Ал эми коронавирус жуктурган 320 адам бейтапканаларда даарыланууда. 7 бейтаптын абалы оор, анын ичинен 5 реанимацияда жатат. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 14-майга карата коронавирус жуктурган 38 жаңы учур катталды. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 1082 түзөт. Алардын ичинен 735 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 12 адам каза болду. Бишкектин номер 1-чи тергөө абагында отурган саясатчы Равшан Жээнбеков сыртка жазган каттары цензурага кабылып жатат деп эсептейт. Бул тууралуу ал кыйноолорго каршы улуттук борбордун кызматкерлерине айтканы тууралуу маалымат борбордун расмий сайтына жарыяланды. Анда Жээнбеков арыз жөнөтүү механизми жок болгондуктан 2 ай бою жазган каттары жөнөтүлбөй, бардык каттары цензурага алынып жаткандыгын айтып даттанды. 2 ай бою адвокат менен жолугууга мүмкүнчүлүк болбогондугун билдирди. Ден соолугуна жана абакта кармоо шарттарына арызданган жок деп айтылды. Жаз аткаруу кызматы саясатчынын бул билдирүүсүнө азырынча комментарий бере элек. Буга чейин коронавирустан улам жалпы өлкөдө киргизилген өзгөчө абалга байланыштуу абактарда дагы убактылуу чектөөлөр киргизилгендигин жарыялап, туура түшүнүүнү суранган. Жээнбеков койтош окуясы боюнча айыпталууда. Жакында анын атынан жарыяланган билдирүү талашка түшкөн. Түркияда өтчү көчмөндөр оюндары 1 жылга жылдырылды. Бул тууралуу Жаштар иши, Дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттиги билдирди. Маалыматка караганда, мындай чечим коронавирус пандемиясынан улам кабыл алынган. Эске сала кетсек, үстүбүздөгү жылдын күзүндө Бурса шаарында көчмөндөрдүн дүйнөлүк 4-чү оюндарын өткөрүү пландалган болчу. Мындан мурдагы оюндар Кыргызстанда өтүп келген. Атамбаевдик бийлик тарабынан далилсиз жалаа менен кылмыш иши ачылган башкы ата мекенчи Өмүрбек Текебаевдин соттук процесси улантылды. Убактылуу өкмөттө орун басар болуп турган учурда Мегаком компаниясын сатууну убадалап, орусиялык ишкер Леонид Маевскийден ири суммадагы акча алган деген соттук өкүмү чыгып, бирок 2019 жылдын август айында ал өкүм жокко чыгарылып, кайра тергөөгө жөнөтүлгөн. Азыркы учурда күбөлөр суралууда. Мурдагы мүлк министри Шералы Абдылдаев сотко күбө катары катышып, 2010 жылы Мегакомдун иштерине Текебаев Чотоновдордун тиешеси болушу мүмкүн эмес деген. Бул тармакты убактылуу өкмөттүн биринчи орун басары Алмазбек Атамбаев жетектегендигин билдирди. Эми тапшырма бериши мүмкүн эмес, анткени убактылуу өкмөттө bizim ministerlikte körüyü etkilen Atambay Almas Arşen Sölçü, Tekibay başka tarmakta körüyü etkilen. Biz bu ministerlikte iş boyunca baylansız yok.